Ассалому алейкум, урматтуу ушул биздин каналдын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Баарыңыздардын орозо айыңыздар кут болсун, туткан орозоңуздарды Аллахым кабыл кылсын. Бүгүн биз Баткен облусунун Кадамжай районуна караштуу, буга чейин өтө белгилүү, популярный болгон, вот, Хальмион деп аталат, Хальмион базарында турабыз. Жайма базары деп коет чыгыш тарапта. Хальмион базары аптанын жума күнү болот. Бул базарга да келсеңиздер, издеген нерсеңиздерди табасыздар. Жума күнү гана өтө чоң базар, издеген нерсеңиздерди баарын таап, жакшы соода кылып кетесиздер. Ошондой эле, урматтуу көрүүчүлөр, өзүңүздөрдүн жеке рекламаларыңыздарды биз аркылуу жарыяга чыгарып пайдалансаңыздар болот. Бир гана биздин жарыялар YouTube менен чектелип калбай, баардык сайттардан чыгарып беребиз. Мен анча мынча материалдарга кызыгайынчы. Бул соода азыраак ушул жигиттерди алдыга басайынчы. Ассалому алейкум! Бул материалдардын баалары канчадан? А жашылды мынау? 100 сомдон. 100 сомдон. Муну эмнеге иштетет көбүнчө? Көйнөктөргө. Көйнөктөргө. Буларчы? Булар кызыл, мынау кызыл тазы. Ар деке кыла берет ака, эми оюнага келген. Кыскасы, канчадан баштап, 100 сомдон башталып канчага чейин? 150 сомдон башталат, ака. 150 сомдон башталат, 1000 сомго чейин барабы ошондо? Жок, 1000 сомго чейин бар, 250, 300. Метри да ошондо, а туурасы канча чыгат мунун? 1,65, 1,60, 1,5. Метри мындайга эсептелинет да, туурабы, узунуга? Бияка. А буякабы? Бул эмнеге иштетет көбүнчө мынаны? Кожаный неме экен да бул. Тоскону, чехолдорго, ака. Канча бул? 70 сом. 70 сом. Жакшы, рахмат, базарыңыздар берсин. Мен эми материалга анча мынча түшүнбөйм, ошондуктан кичине сурап койдум. Бул жагында азыр сиздерге кийимдерди да тартып көргөзүп кетели десек, мынакей жакшынакай кылып детский кийимдерди жазып коюп коюптур. 200 сомдон, 300 сомдон кылып, мына көрдүңүздөрбү? А бул жагынан жүрөбүз эми биз. Бул жакта болсо, бул да детский кийимдер окшойт, 400 сом деп жазып коюптур, мына көрдүңүздөрбү? Базардагы кызыктар, 400 сом деп жазып коюптур. А бул жагында болсо, ушул эжебизде да соода жакшы жүрүп окшойт, мына жазгы кийимдер, футболкалар чыгыптыр. Бар беле киши. Ассалому алейкум! Мынау герб түшүрүлгөн футболкаңыз канча? Мынау кыргыздын оймолору, чиймелери түшүрүлгөн 450 сомдон экен мына. Аркасы батат да, мына жамбаш болуп. Калпактар бар экен. Адам көп кыйналганда койгондо. Бизби ойноп эле. Саламатсызбы, эже! Бул төшөккө иштетилүүчү буюмдар да, материалдар канчадан булар? Канча? 600 сомдон экен метри. Уже башталды, урматтуу көрүүчүлөр. Азыр биз сиздер менен өтө кызыктуу болот. Кайсыл адамдын чыдамы бар, кайсыл адамдар кичине цивилизованный, кайсыл адамдар дагы эле жапайычылык, өзүнүн характери менен видеокамерадан качат, сиздер менен чогуу билебиз анда, как пранк сыяктуу кылып. Бирок ушул акаларым көрүнүшүнөн активный көрүнгөндүгүнө байланыштуу мен да ушул жерге келип туруп алдым. Канчадан кепкалар, ака? 100дөн тамашаңар, 100 сомдон. Мынакей ушул акабызга келип, тартынбай кепкалардан алдыңыз. Мына Оштон келген коноктор экен. Сизди кичине навестин астынан жай беришпедиби алыстан келген конокторго? Жок эми. Күнүнөн загар алсын деп, а? Жерде эле болобуз эми. Эмкиде насип кылса, эмкиде базарыңызды берсин. 100 сомдон экен мына. Тамдашыңар 100дөн мына. Бар болуңуз. Биз бул жака жүрөлүчү эми. Апаларыбызга көйнөктөр сатылып атат экен, мына көйнөктөрдү да сурап кое беребиз. Саламатсызбы, эже! Биз YouTube каналдан, жакшылык үчүн, көпчүлүк көрөт. Көйнөктөрүңүз канчадан? Көйнөктөрүм, булар 700. Аллас көйнөктөрчү булар? Ошол да аллас. Аллас көйнөктөр деп коет, а? 700 сомдон. А буларчы? Мынакы булар эмеден 750. 750. Кыскасы, 700 сомдон, 600 сомдон башталабы? Эң арзан көйнөгүңүз канча? Мынаны. Жакшы, базарыңыздар берсин. Эжебиз соода кылып атканда анча тоскоол болбойлук. Биз да бул жака жүрөбүз. Мына 50 сомдон кылып туура кылыптыр, мына жазып коюптур. Жаш балдарга кийимдер. Бул жагы болсо 100 сом деп жазып коюптур. Мына. Мына базардагы кызыктар, көрдүңүздөрбү? Бул шымдар канчадан экен? Эң чоң размерин таап берсин анан. Ай, эже. Канча шымдар? Бул мынасы 750. Мына шымдар 200. 750, 700 сомдон экен. Мына. Мына шакабызда эми жакшы шымдар бар экен. Жайма базары жака дагы өтүп, жакшы соода кылыңыздар. Мына жазга шымдар чыккан. Материалы да жакшы экен мына. Жука экен, өзү да тердетпейт. Ушул шым 200 сом экен. Адашпай мына ушул агабыз алда келиңиздер мына. Спринтер. Күн чыгыш тараптан экинчи катар экен. Мына сиздерге базардагы кызыктар. Базарыңыздарды берсин, базарыңыздарды берсин. Носкилер канчадан? 100 сомго 3 экен. Вообще береке бул жерде го. Урматтуу көрүүчүлөр, мына 100 сомго 3 носки алат экенсиздер. 35 сом, 33 сомдон туура келип калат экен. Биз каягында татышты билбейбиз. Бул карындашыбыз болсо качат. Кана биз жүрө береликчи. Базардагы кызыктар. Бул жагында эмне кызыктар бар экен, гана көрөлүчү. 100 сом. Ассаламу алейкум. Бул жемпирлер канчадан, ака? Баасы? 900 сомдон. 900 сомдон. 900 сомдон экен бул жак. Соода кылышат экен, тоскоол болбой эле. Бул эжебизди тарталы десек, жалаң ички кийимдерди сатат экен. Ошого деген тартпайбыз, эже, капа болбоңуз. Ассаламу алейкум. Мына бул жагында акабызда дагы жазгы кийимдер келиптир. Жайгы кийимдер, футболкалар. Футболкаларыңыз канча сомдон? 300 сомдон 500 сомго чейин. О, свитерлерчи? 400 сомдон. Спортивкаларчы, жаан чачында үстү өл болуп калбаш үчүн? 900дөн бар, үстү жалгыз. Жакшы, арзан экен, а? Базарыңыз берсин, ушул жака өтүңүздөр соода кылганда. Бир топ эле арзан экен бул жакта. Келиңиздер. Сөзсүз. Муну 165, 160, 1,5. Метри мындайга эсептелинет да, туурабы, узунуга? Бияка. А, буякабы? Бул эмнеге иштетет көбүнчө мынаны? Кожаный неме экен да бул. Кону, чехолдор бар. Канча бул? 70 сом. 70 сом, жакшы, рахмат. Базарыңыздар берсин.